Туугандар, ассаламу алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, алыстан жакындан көрүп жаткан биздин мекендештер, саламатсыздарбы? Бүгүн 19 ноябрь 2024 жыл, Бишкек шаары. Алдыда курстарды көрүп алыңыздар. Оор келбесе, видеого лайк басып, каналга катталбай көрүп аткан бир туугандар болсо, оң тарапта «Подписаться» деген кнопкасы бар, ошону басып, бизге катталганды унутпаңыздар. Анда эмесе кеттик. Бул жерде доллар 86 сом 50 тыйын, евро 91 сом 30 тыйын, рубль 86 жарым тыйын, фунт 109 сом, юань 12 сом. Достор, Финка банк: 1 АКШ доллар сатып алуу 86 сом 40 тыйын, сатуу 86 сом 85 тыйын. 1 евро 90 сом 70 тыйын сатып алуу, сатуу 91 сом 70 тыйын. 1 рубль сатып алуу 86 тыйын, сатуу 88 тыйын, туугандар. Казак теңгеси 0.12 тыйын сатып алуу, сатуу 0.19 тыйын. Финка банк. Глобал акча алмаштыруу жайында: 1 АКШ доллар 86 сом 50 тыйын, 1 евро 91 сом, 1 рубль 0.866 тыйын. Анын жанындагы Жетиген ИКОдо рубль өзгөрүлө элек, туугандар, 86 жарымдан алып, 88 тыйындан сатат. Доллар 86 сом 50 тыйын, сатуу 86 сом 90 тыйын. Жетиген трейд, бул жерде көрүп алыңыздар. 1 АКШ доллары 86 сом 50 тыйын, 1 евро 91 сом 30 тыйын, 1 рубль 0.866 тыйын. Түрк лирасы 2 сом 30 тыйын, туугандар. Кытай юани 12 сом 10 тыйын. Ушу менен видеону аяктайбыз. Сак саламатта туруңуздар. Тапканыңыздарга береке берсин. Сиздер менен канал автору Данияр болду. Ой, пикир, комментарий калтырыңыздар. Бишкек шаары, Абдрахманов, Москва көчөлөрүнүн кесилишиндеги обменкаларды көрдүңүздөр. Туугандар, бул акча алмаштыруу жайында: доллар 86 сом 50 тыйын, евро 91 сом, рубль 0.866, рубль бир аз өсүптүр эми, туугандар, 0.866 тыйын. Кечээ 86дан да болуп жаткан.